Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, амансыздарбы? Сиздер менен мен, Кубай Кадыров. Ылдам кабар каналы бүгүн сатыла турган үч комнаталуу батир боюнча сиздерге маалымат беребиз. Андыктан барыңыздар биздин видеого назар салып туруңуздар. Азыркы учурда биз Западный шаарчасында турган учурубуз. Сатыла турган батир Бекбалаев көчөсүндө жайгашкан. Дал ушул жол менен Тамай ылдыйга жүрөсүздөр. А бул жол менен өйдө барсаңыздар, авторынокту кезиктиресиздер. Андыктан биз менен бирге болуп, биздин видеого назар салып туруңуздар. Мына биз келип калдык. Сатыла турган батир 60 жылдык мектебинин артында, 27-домдо жайгашкан. Андыктан барыңыздар назар салып туруңуздар. Биз жумушубузду баштайбыз. Азыр биз мына сатыла турган батирдин ичине экинчи подъезд менен кирип барабыз. А бул болсо биринчи подъезд, экинчи подъезд. Азыр төртүнчү этажга көтөрүлөбүз. Сатыла турган батир төртүнчү этажда жайгашкан. Мына биз төртүнчү кабатка көтөрүлүп келип калдык үйгө. Андыктан барыңыздар назар салып туруңуздар. Үй боюнча кеңири маалымат беребиз. Бисмиллахиррахманиррахим. Киргенде эле өзүңүздөр көргөндөй эле өтө сонун туш кагаздарды кезиктиресиздер. Эшиктер дагы өтө кымбат эшиктерден жасалган. Пол ламинат. Потолокту карасаңыздар дагы болот, өтө сонун асма шамчырактар дагы коюлган. Эшиктен киргенде эле оң жактагы эшиктен баштайбыз. Бул жак бөлмө экен, жатак бөлмөсү. Пол дагы ламинат, өтө сонун эшиктер коюлган. Көк түстөгү, боз түстөгү туш кагаздар менен жасалган. Бул терезе да, терезе жагы дагы бар экен, терезеси. Бир айнектүү терезе бар экен. Бул жак арт жагы болуп калат экен да, э? Арт жагы болуп калат экен. Отоплениялар киргизилиптир. А бул жакта эмеректер турат. Эми кайра кийинки бөлмөгө өтөйлү. Кийинки бөлмөбүз бул душевой кабинабы? Ванна. Ваннага кирсеңиздер, бар жогу укмуш. Ванна, стиральный машина, отоплениялар дагы коюлган, бир терезеси бар. Полдон үстүңкү эмеге чейин кафелденген, аристондор дагы коюлган. Мына. Суу, ысык суу, муздак суу эмеси кандай экен? Экөө тең бар. Экөө тең бар. Жакшы. Эми бул жактан чыгып эле, оң жагыңыздар, сол жагыңыздарды карасаңыздар, бул жакта ажаткана жайгашкан. Бул жагы бар жогу кафелденген үстүгө чейин. Эми кийинки комнаталарды дагы көрөйлү. Оңдон баштай берсек, э? Спальный. Бул жагында дагы бир терезеси бар экен. Жашыл түстөгү туш кагаздар менен жасалган эмеректер дагы бар экен. Эмеректер эмне кыласыздар экен? Бул спальнядан алып кетебиз. Спальныйдагы эмеректерди алып кетесиздер. Эми бул бөлмөгө өтөйлү. Зал. Зал, а? Залдан баштайлы. Зал кеңири бар экен, а? Зал кеңири. Пол линолеум экен. Эки отопление бар экен. Бардык үйдө бар. Бардык эле жерде бар, а? Бардык үйдө бардык. Асма шамчырактар дагы өтө сонун асма шамчырактардан коюлган. Өтө кенен. Балкон тарап жагында бир айнекче бар экен, чоң. Өтө кооз. Ким билет, дал ушул батир бирөөңүздөргө туш келип калышы мүмкүн. Эгер көрүп жатсаңыздар, Мен сиздерге экранга номерлерин жарыялап коем, анда чалып көрөсүздөр. Бул кухня да? Бул кухня. Кухняга кирели. Кухнянын да полу ламинат. Өзү кухня, балкон да, анан бул жака суу бар деп койгон. А, бул жака условия кылып коюп койгонсуздар, э? Комната. Жакшы. Холодильник, отопление, бир отопление бар экен. Азыр балкон тарапка чыгабыз. Кухня өзү бул жакта деп айтты да Дейзи. Бул жагын көрсөтүп коесузбу? Мына. Полу кафель. А, жарымы ламинат. Суу турган жери кафель кылып койгонбуз. А, суу турган жери атайын кафель кылган экенсиздер да? Суу эгер идиш аяк жууганда суу тийип арчыганга оңой болушу мүмкүн. Бул мебелдер баардыгы калат, мына бул жакта калат. Булар калат, а, бул мебелдер, а? Мына газ. Алуучу менен сүйлөшөсүздөр, сүйлөшөт экенсиздер да? Сүйлөшөбүз. А, бул мебель дагы калат экен, эгер алсаңыздар, сүйлөшүп койсоңуздар дагы болот. Кухняны эске алып туруңуздар. Могул эмеректердин баары калат деди. Үйдүн баасынын ичинде болот. Барыңыздар, сүйлөшөсүздөр. Өтө кымбат газ плиталар коюлган. Бардык терезелер пластик терезелер менен жасалган. Мына. Жакшы. Биз эми чыгып баратабыз. Азыр сиздерге кала турган нерселерди дагы көрсөтөбүз. Стиральный машиналар калат да, ака? Калат, ооба. Булар дагы калат экен. Булар дагы ошо үйдүн баасынын ичинде болот. Кухняда столдор калат. Бул жакта. Кухнядагы столдор дагы калат. Мына. Батирдин ичин баардыгыңыздар көрүп чыктыңыздар. Эми ээсинен бул батирдин канча экенин, канча деп атат. Ошол боюнча суммасын угабыз. Канча болуп атат, ака, эми канча деп атасыздар? 44 деп атабыз эми. 44 000 доллар. Дагы сүйлөшөбүз эми. Жакшы. Вариант жолдор болобу? Варианттар жок. Варианттар жок. Нак. Ээсинен баардыгыңыздар уктуңуздар, 44 000 доллар. Жакса, чалып, көрүп алып коесуздар. Сиздер менен мен Талай Абдыкадыров болдум. Кийинки чыгарылыштан жолукканча сак саламатта туруңуздар.